Шайлоо башталай электеле партиялык тизмеден ыргый баштаган талапкерлер, тыюу салууга карабай концерт берген партия. Атамбаевдин балдары менен Мадумаровдун жолугушуусу жана биздеги партияларды кимдер каржылайт? Чыгарылышта кеп кылабыз. Саламатсыздарбы? А дегенде эле баягы эле саясаттан баштайбыз. Адахан Мадумаров Атамбаевдин балдары менен жолугуп bir baleyini baştağın atat tep özünçö tutalanıp atışat. Videosundagı jarıyalaşıp internette açsan bolgon joromoldordu keltirişip emi bir ukmuş. Ayrım adamdardın tünçün alıp jatkan joluguşu videoga karaganda şaardagı bir kafelerden birinde bolgon okşayt. Birinciden jaşıruun joluguşup tur dep jazıp çıkkandarga jol bolsun. Antkeni jaşıruun joluguşu el girgen kafede bolmok bile. Ekinciden emi joluksa emne olup tur. Kaçan emnege joluguşkanı menin işimdele jok. Эми биздин саясатта бул кадрес эле көрүнүш. Бул боюнча социал-демократтар партиясы мындай деп жооп берди. Адахан Мадумаров жана анын уулу Нурмухаммед менен социал-демократтар партиясынын өкүлдөрү Сейит Атамбаев, Кадыр Атамбаев, Темирлан Султанбеков жана мен жолукканыбызда эч кандай жашыруун сыр жок. Жолугушууда биз оппозициячыл бүтүн Кыргызстан партиясынын шайлоодон четтетилишин адилетсиз деп эсептейбизди. Бийлик оппозициячыл социал-демократтар партиясына карата ар кандай чагымчыл аракеттерге барышы мүмкүн экендиги тууралуу сүйлөштүк. Адахан Мадумаров биздин колдообузга ыраазычылык билдирип, аксакал катары кеп кеңештерин айтты жана батасын берди. Болгону ошол, эч кандай кылмыш же сыр жок. Таң калтырганы башка, биздин артыбыздан кимдер аңдып жүрүшөт? Кимдер ошол биз жолугуп, чай ичкен баарлашкан кафенин видео жазууларын алып чыкты. Ошол видео жазууну чыгарган сайт менен бийликтегилердин кандай байланышы бар? Адамдардын артынан аңдуу, видеого тартуу канчалык мыйзамдуу? Эмнеси болсо да бийлик мындай жол менен дагы далай мыйзамсыз иштерди, провокацияларды жасай турганы түшүнүктүү эле болуп турат, дейт Кылычбек Султанов. Эми шайлоо алдында бири-бирин каралоо, боктоо кыргыз саясатынын ажырагыс бир бөлүгү болуп калбадыбы? Качан идеялардын, программалардын, билимдүүлөрдүн кармашы болот? Аны биз көрбөй токшойбуз. Үгүт иштеринин башталганына 4 күн болду. 4 күн ичинде эмне деген акчалар асманга сапырылып кетти болду экен. Дагы бир айда канча сарпташат, кудай билет. Пандемия учурунда эл кырылып атканда алып чыгышканда го, ушул акчаларды. Партиялардын шайлоо алдында чачкан каражаттарынын эсеп чоту билинбейт. Добуштарды сатып алууга да бери дегенде 4-0 суммалар каралса керек. Бирок бул акчалар каяктан келет? Бир дагы партия ачык көрсөтө албайт. Анткени уурдалган же сырттан келген акчалар. Ни одна политическая партия в Киргизии, Мекеним Кыргызстан, Биримдик, Чонказат и другие партии, Атамекен, не готовы сказать, откуда деньги. Не могут быть деньги из институциональных перемен, из изменений правил, законов в экономике, деньги должны быть на проекты внешние. Ни в одной партии нету ответа, хотя об этом мы с многими партиями беседовали, у меня практически со всеми партиями личные хорошие отношения. Бул россиялык саясаттануучу көпчүлүк партияларды Россия каржылайт, дейт. За всеми партиями стоят русские силовики. Нравится вам это или не нравится, это факт жизни. За всеми. И за теми, которые якобы северные, и за теми, которые якобы южные, якобы исламистские, и за Чонказатом, за всеми стоят русские силовики. То есть, и это же не позиция России, это позиция конкретных российских групп. В Киргизии, к большому огорчению, регулярно говорят, это позиция России, когда беседуют с русским генералом, с русским полковником. Хотя это не так. Позиция России может быть озвучена на сегодня только одним человеком, не двумя, как раньше. Одним, Владимиром Владимировичем Путиным. Все остальное – это позиция конкретных русских генералов, конкретных русских политиков. Мында ойлончу нерсе бар. Чындыкта болушу толук мүмкүн, менин оюмча. Анткени бир убактарда бул генералдар тууралуу Алмазбек Атамбаев дагы президент болуп турганда айтып чыккан болчу. Поддержки оппозиции генералами из зарубежных спецслужб, то могу лишь одно сказать. Наши отцы, наши деды это называли намного проще. Это не поддержка, это измена родине. Это измена родине.
Если тебя кормят, поддерживают генералы зарубежных спецслужб, то ты изменник Родины. В любой нормальной стране так это люди понимают. И пора и нашим гражданам это понимать. Хватит играть в политику. И иностранные генералы нашему народу никогда и ничего хорошего не приносили. Это мы знаем и по делам царских генералов 100 лет назад, в 1916 году, когда было убито, вырезано почти половина населения Северного Кыргызстана. Женщин, детей, беременных, стариков. И мы знаем работу генералов спецслужб в июне 2010 года, когда погибли у нас в Ашхабаде больше 400 человек. Оорунун жаңы толкуну келе жатат деп өкмөт кулак кагып, эл топтолбогула, той аштарды токтоткула деп, кафе, ресторандарды иштетпей жатат. Эмне деген адам ишсиз, ишкерлер кирешесиз отуруп калышты. Балдар онлайн окуп жатышат. Онлайн окутуу бул өзүнчө чоң тема. Буга дагы көп жолу кайрылып келебиз. Бирок ошол эле учурда базарлар, дүкөндөр мурдагыдай эле иштеп, иши кылып бардак. Партияларды айтпай эле коёлу. Онлайн үгүт кылгыла дедиле, антпей эле аймактарды кыдырып, элди топтоо эле үгүт иштери жүрүп атканын көрүп атабыз. Айрымдары концерттерди уюштуруп жатышат. Минтип. Бийликке жакын партиялар минтип эркелеп тайраңдап атышат. БШК кыңк этпей отурат. Кыңк этсе эле эмне болорун билишет да. Кыңк этип койсоңчу, бүктөп коем. Уктуңбу? Ал эми оппозициячыл партиялардын бирин сотто сүйрөп атышат. Сүйрөп дегеним кече бүтүн Кыргызстанды БШК шайлоодон четтетүү арызын сот карап 9 сентябрга жылдырып койду. Салыштырмалуу үчүн Кыргызстан партиясыныкын бат эле карап ошол күнү эле чечип койгон. Бүтүн Кыргызстан партиясы боюнча соттук отурум кирээлди кечке созулуп, бирок чечим чыккан жок. Аталган партия келе жаткан парламенттик шайлоого катышабы азырынча белгисиз. Эске салсак, үгүт кампаниясына бир күн калганда борбордук шайлоо комиссиясы ал партияны жарыштан четтетип койгон. Ага курултайда эреже бузулган деген жүйө келтиришкен. Тизме жабык жашыруун добуш менен бекитилиш керек. Экинчиси, берилген тизме чыгып кетүүсүн эске албаса өзгөрбөш керек. Видео фильм, видео материалдардан да көрдүк, жабык жашыруун өткөн жок. Элдин баары көрдү аны. Аны калп деп айта албайт. Бүтүн Кыргызстан партиясы болсо БШКнын чечимине макул болбой сотко арыз менен кайрылышкан. Эгерде чындап эле акыйкат, чынчыл демократиялуу мамлекетте жашап жаткан болсок, өзгөрүү убагында да, жаңылануу убагында бүтүн Кыргызстан бул элдик партия сөзсүз катышыш керек бүгүнкү жарышка. Сөзсүз сот, мен ойлойм, акыйкат чечим чыгарат деген азырынча ишеничтемин. Сөзсүз түрдө бүтүн Кыргызстан катышса. Себеби дегенде борбордук шайлоо комиссиянын өзүнүн чечими менен өзү азыркы абалды кандай десем мындай шайлоонун таза өтүшүнө бүдөмүк ойлорду салып койду. Свердлов райондук сотунун алдына жарандар жык жыйма толуп калышты. Бүтүн Кыргызстан партиясынын жүздөгөн тарапташтары партияны шайлоого катыштыруу талабын коюп жатышат. Ал эми бийлик болсо жооп катары имараттын алдына милиция кызматкерлерин тизип койгон. Бүтүн Кыргызстан партиясы шайлоого катышсын. Акыйкат чечим. Кумандуу сот акыйкат чечим. Соттук процесс дээрлик 3 саатка созулду, бирок судья эмнегедир процессти башка күнгө жылдырып койду. Суд объявляет перерыв на 9 число 11:00. Өз кезегинде Адахан Мадумаров соттун создуктурулуп жатканын кескин сындап, үгүт компаниясынан кечигип жатышканын билдирди. Анткени каттоосу жок, бүтүн Кыргызстандын үгүттөөгө укугу жок. Анын үстүнө биз азыр отурганда маалымат келбеди. Ошол БШК ушул жердеги айтылып аткан маалыматтарды тездетип өзүнүн сайтынан жоготуп тазалап атат да артын.
ушунусу өкүнүчтүү. Эң эле кызыктуусу маселе бийликчил партияларга тийиштүү болгондо соттор чечимин өтө ылдамдык менен чыгарышкан. Мисалга Кыргызстан партиясын алсак, анын тагдырын саналуу сааттын ичинде чечип берип коюшкан административдик дагы жогорку соту дагы. Ал эми бүтүн Кыргызстан партиясынын соттук процессин жылдырып коюшту. Борбордук шайлоо комиссиясы өз ыйгарым укуктарынан аша чапты. Бүтүн Кыргызстан партиясы тарабынан эч кандай мыйзам бузуу болгон жок жана аны соттон далилдеп бердик деп партия лидери Адахан Мадумаров бүгүн билдирүү жасады. Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы дейт. Тизмени өзгөрттү деген доомат коюп атат. А биздин жактоочу суроо берди. А сиздерде башка тизме барбы десе, жок деди. Бул кызылдай калп деди. Мына ошол башка тизменин жок экендиги, жападан жалгыз бир гана тизменин бар экендигин биз ошол жерден далилдедик. Экинчиси, сиздер дейт жашыруун добуш берген жоксуздар деген дооматты койду. А биз сиздерге көрсөтүп келебиз, массалык маалымат каражаттарынан тараткан маалымат эмес, кээ бир саясий партиялар өзлөрүнүн сайттарына илген видео тасмалардан көрүп отурасыздар. Бүтүн Кыргызстанга караганда 5 эсе ачыгыраак добуш беришип атканын көрөсүздөр. Биз съезд өткөн комнатада эмес, залда эмес, башка жака чыгып барып добуш берип атабыз. Биздин жашыкты БШКнын атайын даярдалган жашыкчасы урнас. Башка партиялар өздөрү каалагандай жасап келип добуш берип атат. Мындайча айтканда баарына бирдей мамиле кылабыз деген сөз куру сөз болуп атат. Карап көрүңүздөр, өзүңүздөр көп болуңуздар. Эгерде биз бир жерден кылдай кыйшайган болсок, анда биз мойнубузга алмакпыз, ал каталарды жойгонго аракет кылмакпыз. Күнөөсүз жерден күнөөлүү болуп, айыпсыз жерден айыптуу болуп, дагы да болсо ошол бүтүн Кыргызстан маданияттуу партия, мыйзамды бекем кармаган партия, тынчтыкты каалаган партия булар тополоң салбайт деген баягы чирип калган ойлору менен ушундай чечим кабыл алган көрүнөт. Эмне үчүн бүтүн Кыргызстан катталсын деген чечимди жокко чыгарбай туруп, катталбасын деп 40 мүнөттүн ичинде өзгөрүп кетти. Эмнеге өзгөрүп кеткени көпчүлүккө түшүнүктүү эле болуп турат окшойт. Тээтиги жактан жел болбосо, БШКнын чечими кыйшайбайт эле да. Бүгүн 3 партия талапкерлерин жоготту. Жоготкондо кандай? Бири тизмеден өзлөрү чыгып кетсе, экинчилери чыгарылышты. Маселен, Атамекен партиясынын талапкерлер тизмесинен Дастан Алымбеков деген талапкер четтетилгенин Боршайком билдирди. Социал-демократтар партиясынын тизмесинен болсо Эрмек Окенов. Окенов Атамбаевдин КСДП партиясынын жаштар канатын жетектеп келген, азыр жаңы түзүлгөн социал-демократтар партиясынан кетүү чечимин ал буга чейин келишпестиктер менен түшүндүргөн. Партия жазуу түрүндө БШКга кайрылып аны четтетти. Мындан сырткары Ыйман Нуру партиясынан 6 талапкер чыгарылды. Тизмеден чыгууга алар өзлөрү арыз беришкен. Коронавирусту таптакыр унутуп калды окшойт. Ооругандар дагы деле болуп жатат. Соңку сутка ичинде 68 жаңы учур катталып, бир адам каза болду. Кудайга шүгүр, оору күндөн күнгө басаңдап жатат. Бүгүн эле премьер-министр Кубатбек Боронов брифинг өткөрүп, бул ооруну тез жеңүүгө болгон аракетибизди жумшадык деди. Оорунун курч мүнөздө өтүшү ар бир өлкөдө ар түрдө созулганын көрүп жатасыздар. Мисалы, Кытайда пандемиянын күчөгөн учуру январь, февраль, март, апрель айларында туш келди, же болбосо 85 күнгө чейин созулган. Европада март, апрель, май айларына туура келди, 100 күнгө чейин созулду бул. Америкада өзүңүздөр көрүп жатасыздар, вирус апрель айынан бери басылбай жатат. Оорунун жогорку чеги деген мезгил Америка Кошмо Штаттарында 5 айга чейин созулганы көрүнүп турат. Биздин өкмөт, президентибиз коомчулук менен биргеликте ыкчам кескин чараларды кабыл алып, эпидемиянын курчуган мезгилинен аз убакытта, же болбосо биз 3 жуманын ичинде ошол курч мезгилинен чыгып кеттик дегенге деп айтсак болот. Бул сөздөргө эч кандай комментарий бере албайм жана бергим деле келген жок. Сиз эмне дейсиз? Оюңузду видеонун алдына жазыңыз. А мен эмки көрүшкөнгө чейин коштошом. Саламатта туруңуздар.